Этикафтын, балдар, негизинен негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет. Эркекке дагы, аялга дагы биринчи ниет кылат. Мен мечитте отурдум, ошо акыркы убакыт эмне кылам, ниет кыламын, акыркы 10 күндө этикафка отурам деп ниет кылат. Бул ниет кылышлык, балдар, шарт. Эгер ниет кылбаса, болбойт. Ниет кылат дегенден билинди, этикафка отурган адамдын акыл баалык болушу шарт, акыл эстүү жана балагатка жеткен болушу шарт. Эгерде жаш бала болсо же болбосо акылы жок, мажнун болсо, акылынан тайган болсо, ал адамга этикафка отурганга болбойт. Түшүндүңөрбү? Экинчи шарты, балдар, бул хайыз, нифас, жанабаттан таза болушу шарт. Эгер аял киши болсо, хайыздан, нифастан таза болушу шарт. Үйүндө отурам десе, ошондой болушу шарт. Ошондой эле эркек адам болсо, жунуп болгондон таза болушу шарт. Жунуп адамга мечитке киргенге, мечитте отурганга, мечитте жатканга болбойт. Түшүндүңөрбү? Үчүнчү шарты, мечит жами болуш керек, жами мечит болуш керек. Ошон үчүн намазканаларда болбойт. Намазканада эмес, беш убак намаз окулган мечиттерде эмне кылсын? Этикаф кылынсын. Мына ушул этикафтын негизги үч шарты бар. Эң биринчи ниет кылынат: мен ниет кылдым, Алла үчүн этикаф кылам деп. Түшүндүңөрбү? Экинчиси эмне экен? Хайыз, нифас, жанабаттан таза болуш шарт, эркекке дагы, аялга дагы. Үчүнчүсү, жами мечитте болушлугу шарт. Түшүндүңөрбү? Мына ушинтип этикаф кылынат. Этикаф дагы чоң ибадат. Эң афзел этикаф, балдар, Масжидул Харамда. Эң афзел, сообу көп этикаф Масжидул Харамда, Маккатул Мукаррамада. Эгер ким хажыга же умрага барган болсо, азыр умрага баргандарга өтө жакшы шанс, этикаф кылсын. 10 күн болбосо, жок дегенде бир күн, 2 күн, 3 күн, канчалык мүмкүн болсо, ошончо этикаф кылганы жакшы. Эң жакшы сооп, эң афзел этикаф каерде экен? Масжидул Харам, Маккатул Мукаррамада. Түшүндүңөрбү? Экинчиси Масжиду Набави, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын масжиди. Мадинага барганда дагы 3 күн турсаңар дагы, бир күн, 2 күн Пайгамбарыбыздын мечитинде этикаф кылганга аракет кылгыла. Бул дагы өтө чоң сооптуу амал. Үчүнчүсү, балдар, Масжидул Акса. Түшүндүңөрбү? Үчүнчүсү кайсы экен? Масжидул Акса, бул Кудус мечити. Бунда дагы кимге мүмкүнчүлүк болсо, отурган өтө чоң сооп. Андан кийин Масжиду Жами, андан кийин Масжидул Хай, андан кийин өзүнүн жашаган жердеги масжид. Ушинтип бөлүнөт. Канчалык жамаат көп болсо, ошончолук сообу да көп болот, балдар. Этикафка отурганда канчалык жамааты көп жер болсо, чоң мечит болсо, сообу да ошончо көп болот. Ушуну унутпаш керек.